Салам, достор! Сиздер менен KG Вариант каналы. Бүгүнкү видеодо сиздер менен белгилүү болгон адамдардын Инстаграм баракчасындагы рекламалардын баасын айтып беребиз. Анда эмесе кеттик. Биринчи, Конор Макгрегор. Легендарлуу ирландиялык мушкердин Инстаграм баракчасындагы жазуучулардын саны 36 миллиондон ашат. Ал өзүнүн баракчасындагы реклама үчүн 8 миллион сомдон жогору алат. Экинчи, Лионель Месси. Аргентиналык футболчу жана испаниялык «Барселона» клубунун капитаны. Анын Инстаграм баракчасында 147 миллион жазуучу бар. Ал ар бир рекламдык постко 33 миллион сомдон жогору алат. Үчүнчү, португалиялык футболчу Криштиану Роналдо. Анын Инстаграм баракчасындагы жазуучулардын саны 211 миллион. Ал ар бир коммерческий постко 50 миллиондон жогору алат. Сиз ойлоп жатсаңыз керек, Криштиану Роналдо эң көп алса керек деп. Ооба, 50 миллион бул абдан чоң акча. Бирок андан да көп алган бизде бир жылдыз бар. Сиз ким деп ойлойсуз аны? Достор, бул америкалык актриса, ырчы, продюсер, дизайнер, модель Селена Гомес. Анын баракчасында 172 миллион жазылуучулары бар. Баракчасындагы реклама дүйнөдөгү эң кымбат деп эсептелинет. Бул 53 миллион сомдон жогору. Достор, бул видео да аягына келип жетти. Каналга подписаться кнопкасын басып жазылууну унутпайбыз. Эгер видео жакса, лайк басып, комментарий калтырабыз.